Жигиттер, катый бербегилечи. Ырчы Элера Кабылжан кызы Айзада Жамгырчиевага курган маегинде сүйлөшкөн жигити жок экенин, өзү кыялданган мырза жолукпай жаткандыгын айткан. Кандай жигитке жолуккуңуз келет деген суроого башкысы жоомарт жана жасалмалуулугу жок болсо деген. Чыныгы болсун. Чыныгы болсун. Өзүнчө кадаланбай, катыбай элечи мындай. Катыбай эле, ошо. Кээдечи бир таанышайын деп мындай болуп калат го. Ооба. Мейличи, Элера деп ойлонуп, телефонду карап ойлонуп калам да. Көрсөң эле мындай катыган сыяктуу да, мындай жүдөп кетем го мен, мындай кандай депчи. Вроде жакшынакай, вроде жакшына кесиби бар, вроде белектери да жакшы, эмнеге мынчалык бирок мындай чыныгы эмес, естественный эмес депчи, мындай эмне. Жандуу болуш же керек. Уялып, мынтип катып, сиз кимсиз дедим да мен, кимсиз сиз, түшүнбөдүм. Эми мен сыйладым, мен туугандарымды, ата энемди сыйлап жолугушууга чыкканым үчүн эмне, мен каалабадым. Анан ошентип аябай урушуп.